Мурдагы транспорт жана коммуникация министри Аргынбек Малабаев жол кырсыгына кабылды. Мындай маалыматты жөө бустук жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынын басмасөз кызматы тастыктады. 27 январ күнү кечки саат 6 чамасында Сокулук районундагы Белогорка капчыгайында Toyota Land Cruiser үлгүсүндөгү унаа 10 метрдей бийиктиктен кулап кеткен. Кырсыктын кесепетинен унаанын айдоочусу окуя болгон жерден каза болуп, 3 жүргүнчү Сокулук райондук ооруканасына жеткирилген. Ооруканага жеткирилгендердин бири мурдагы министр Аргынбек Малабаев экендиги белгилүү болду. Учурда ал жанадагы бир жүргүнчү оор абалда жандандыруу бөлүмүндө жатат, деди басма сөз катчы. Айрым маалыматтар боюнча кырсыкка кабылгандар аңчылыкка бара жаткан.